Саламатсызбы? Милициянын прапорщиги Турарбай болуп Кыргызстанга кош келипсиз. Казакстандын тургуну Элмира Зандарова уулу Расыл экөө Кыргызстанга көп келет. Карантинден кийин чек ара ачылганы быйыл чек араны биринчи жолу кесип өттү. Жайкы эс алуу учурунда ысык көлгө келүүнү пландап жаткан меймандар өлкөгө кире бериштерде мындай коопсуздук иштеринин жүрүп жатканын көрүп өтө жогору маанайда кабыл алышты. Очень хорошо относятся. Чет элден келгендерге мындай мамиле албетте жүрөк жылытат. Эми башка өлкөгө келгенде албетте ар кандай учур болуп калат да. Кудай сактасын, бирок эми болсо дагы каяка кайрыларыбызды билип калдык. Туристтик мезгилге байланышкан кийинки кадам жол коопсуздугун камсыз кылууга багытталган. Чек арадан киргенден баштап көлгө чейинки фото, видеону каттаган жабдуулар көбөйтүлдү. Ар бир постко патрульдук автоунаалар бөлүштүрүлүп, бекитилген аймактарда кызматта болушат. Атайын постто тургандардын ар бири эс алуучулар менен туристтерге кандай мамиле кылып, кантип жакшы тил табышы керектигин үйрөткөн окутуулардан өткөн. Жалпы жонунан өлкөдөгү туризм саясатын жакшыртуу, эс алуучу жайларда коомдук тартипти сактоо жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо максатында уюштурулган иш-чаралар быйыл жогорку деңгээлде. Кемин районунун Боом Капчыгайында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын күзөтчүлөрү мындай турганын көрүп жатасыздар. Туристтик мезгилдин башталганына байланыштуу Бишкек шаарынан Чолпон Ата шаарына чейин дал ушундай посттордон 20га чукул уюштурулган. Эми туристтик мезгил аяктаган чакты бул посттор 24 саат бою дал ушинтип иш алып барышат. Ушул тапта эс алуучулар көп жүргөн аймактарга кеткен негизги трассаларда жол чийиндери толугу менен жаңыртуу иши аягына чыкты. Ал эми Бишкектен чыккандан баштап Ысык Көл облусуна жеткенчекте ар бир жолдун бурулушу жана ар кандай жагдайы эске алынып, ага ылайыктуу жол белгилери коюлду. Ошондой эле ар бир айылдардын кирген чыккан аймактарына атайын белгилер орнотулуп, мындай иш-чаралар жалпы эле республика боюнча толук аткарылып бүттү. Айылдар устун, шаарлар устун кире беришинде кыргызча жана англис тилинде эки тилде баягы аттары жазылып жана чыга беришинде ушундай кыргыз жана англис тилдеринде аттары жазылып атат. Себеп дегенде ушул биздин эс алганы келген чет элден келген жарандарыбыз ушул адашып кетпеш үчүн ушул экил ориентир алуу үчүн ылайыгы үчүн ушундай иштер жүргүзүлдү. Расмий маалыматтарга ылайык, ушул тапта республика аймагында 300 ашык курорттук саламаттык чыңдоо мекемелери бар. Бул күндөрү Ички иштер министрлигинин кызматкерлери алардын ар биринде жана коомдук жайларда, көчөлөрдө, эс алуучу жана ден соолукту чыңдоочу жайларда коомдук тартипти сактоону жеткиликтүү деңгээлде уюштуруп, жергиликтүү жана чет элдик жарандарды ар түрдүү кылмыштарга жана криминалдык окуяларга кириптер болуусунун алдын алуу иштерине өзгөчө маани берип, жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылат. Саламатсыңар жолдоштор. Эркин тур. Мындай талапты Ички иштер министри Улан Ниязбеков Чолпон Ата шаарында өткөн гарнизондук саптык кароо учурунда баса белгиледи. Муну менен катар коомдук тартипти камсыздоого тартылган кызматкерлер туристтик мезгил учурунда жардамга муктаж болгон баардык жарандарга укук тартибин жана жарандардын коопсуздугун сактоого катышкан күч каражаттарды натыйжалуу пайдалануу жана алардын ишмердигин координациялоо максатында Ысык Көл райондук Ички иштер бөлүмүнүн Боз Тери айылдык милиция бөлүмчөсүнүн базасында убактылуу ыкчам штаб түзүлүп иш жүргүзөт. Ысык Көл областына келип туристтик сезонду ачып, бул жерден дагы өзүңүздөр уктуңуздар, багыттаманы бердик. Ар бир милиция кызматкери туристтик сезон бүткүчөктү ушул Ысык Көл районунда эле эмес, Ысык Көл областында аймагында коопсуздукту сактоо боюнча иш жүргүзүшөт. Маалыматтар боюнча былтыр пандемияга байланыштуу гана туристтердин келиши аз болбосо, мурдагы жылы Ысык Көлгө 800 миңден ашык турист келген. Ал эми жалпы Кыргызстанга келген туристтердин саны 2 жыл мурда 5 миллионго чукулдаган. Быйыл дагы өлкөгө туристтердин көп келиши күтүлүп жатат. Андыктан туристтер эң көп маани берген коопсуздук маселеси учурда Ички иштер министрлигинин негизги милдети катары турат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.